сиздерге жана үй бүлөңүздөргө тынчтык жана амандык каалайбыз. Ассаламу алейкум. Сиздердин туткан орозоңуздар кабыл болсун деген жакшы каалоо тилек менен көрсөтүүбүздү баштайбыз. Эгерде тозоктогу адамдардан каалаганыңарды сурагыла десе, алар баары Рамазандын бир күнүн сурашмак экен. Анткени дал ушул Рамазан айында Аллах миңдеген адамдарды тозоктон чыгарат экен. Андыктан урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул Рамазан айынан пайдаланып, мурунку өткөн күнөөлөрүбүздүн кечирүүсүн Аллахтан сурап, чын ниетибизден орозо тутуп, албетте ооз ачарда, ооз жапкан учурда ата энебизге, ошондой эле бир туугандарыбызга, жалпы мамлекетибизге дуа кылып, каалоо тилектерди айтканга аракет кылалы. Бүгүн көрсөтүүбүзгө коногубуз келген, коногубуз менен биргеликте биз турмушубузда коомдо болуп жаткан мисалы мурас бөлүштүрүү маселеси көп болот. Мына ушул мурас бөлүштүрүү боюнча сөз кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Анда көрсөтүүбүзгө келген конокту тааныштырсам, көрсөтүүбүздүн коногу Юсуп Ажы Сайпиев, Ак Өргө конушунун имам хатиби, мурас илиминин адиси. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Урматтуу мусулмандар, баарыңыздарга ушул аяктап бараткан орозо айына, Рамазан айына куттуу болуусун. Жана жогоруда алып баруучу айтып кеткендей, дозоктордон кечилүүнү баарыбызга Алла Тааладан сурап кетем. Ассаламу алейкум дагы бир жолу. Орозоңуз кабыл болсун. Рахмат, сиздин да орозоңуз кабыл болсун. Эми бүгүнкү тема мурас болгондуктан, сизди ушул мурас илиминин билген конок катары, ушул мурас илиминин бизге бир телекөрүүчүлөргө кененирээк айтып, ушул коомдо болуп жатып аткан кайсы маселелер сиздерге, мисалы көп жерлерге барасыз, кандай маселелер кандай жол менен чечилет, мына ушул туурасында маектешкенге аракет кылалы. Албетте телекөрүүчүлөрдүн дагы суроолору келген. Эми биринчи эле суроо мурас боюнча болгондуктан, мурас деген эмне деген суроого токтолсок. Бисмиллахи рахмани рахим. Жараткан Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Алла Таала ушул Куран Каримди бизге түшүрүп, жашоонун маңызын, жашоонун баардык тартибин түшүргөн да. Эми Куран Каримди алып көрсөк, анын ичинде биздин кармап аткан орозобуз, намаз, ажылык, чоң-чоң баардык фарз ибадаттар бар. Ошол эле учурда түздөн түз Ниса деген сүйрөдө, ошол аялдар деген сүйрөдө 11-чи аяттан баштап Алла Таала ушул мурас илимини кенен баяндаган да. Намаз жөнүндө мисалга күндүн башында, аягында, ортосунда түнү намаз окугула деп убактыларын айтып койгон. Андан кийин намазды мындай кенен беш убакыт окугула, мынча убакытта окугула, мынтип салам бергиле, мындай рүкү кылгыла деген айтылган эмес, бул хадисте айтылган да. Мындайча айтканда мурастын илимин Алла Таала ошол 70% чейин кенен чечмелеп айтып берген. Аялыга мынча, кызыга мынча, баласыга мынча, атасыга мынча деп. Демек бул өтө мындай маанилүү маселе. Себеби бул эсеп менен, математика менен байланышкан. Жана ошондой эле караңыз, адам баласы негизи мындай сыйынуу, жакшы ибадат иштерин кылат го. Ошону жаны менен, малы менен жана тили менен кылат да. Ошол малы менен кылган ибадаттарга ушул мурас өтө байланыштуу. Эгер мурас туура чечилип, ата бабасынан бери туура адал жол менен адамга жеткен болсо, ошол менен кылган ооз ачары, зекети, ажылыгы, үшүрүү жана башка баардык ибадаттары кабыл болот да. Мына ошондуктан бул мурас деген сөз, сиз сурагандай, бул Курандан алынган сөз. Мындайча айтканда, каза болгон маркумдан тирүү калган мураскорлоруна калган буюм. Мейли ал кандай буюм болбосун, жер болсун, акчалай болсун, уй болсун, эмне болсо дагы, ошол каза болгон кишинин артында калтырып кеткен мал мүлкү, ошону мурас дейт. Бул азыркы биздин темадагы термин ошо которулат негизи. Ал эми мурастын ар кандай түрлөрү бар: маданий мурас, тарыхый мурас жана башка. Мисалга бизде эски калып кеткен буюмдар, салт санаабыз, тилибиз, кийимдерибиз, ташарабат, өзгө мунара сыяктуу нерселерибиз ошол өткөнкү биздин ата бабаларыбыздан калган тарыхый жана маданий мурастар. Пайгамбарлар динди мурас калтырат, ал эми жөнөкөй адамдар малы дүйнөсүн да мурас калтырат. Ошондуктан бул өтө зарыл нерсе. Ошол бүгүнкү көрсөтүүбүздө ушул шариаттын негизиндеги бөлүштүрүүчү мурас боюнча кеп болсок да, адамдын көзү өтүп кеткенден кийин мурасы кимдерге калат? Ооба, эми бул адамдын көзү өткөндөн кийин дароо биринчи, эң биринчи орунда эмне кылабыз? Анын малы мүлкүн, дүйнөсүн тактайбыз. Канча мүлкү бар?
Андан кийин ал этап этап менен төрт жака жумшалат. Биринчиси ошол адамдын өзүнүн көмүлүүсүнө акыркы жанагы узатуу зыйнатына сарпталат. Канча болсо дагы. Сарпталат деген ошол жерде эмне керек болсо, кепин алыш керек, мүрдөнү казгандарга берле жана башка ошентип ошол сарпталат. Экинчиси көмүп келгенден кийин анын карыздары такталат. Кимден канча карыз? Жана жерде бир баласы туруп, атам кимден карыз болсо мага берсин, мен атамдын карызларын берем деп ошондой айтат да мойнуна алат. Мына ошол жерде күбөлөр болсо, документ болсо, жанагы карыздарыны ошол каза болгон адамдын акчасынан экинчи орунда төлөнөт. Андан кийин атасы бирөөгө осуят кылган болушу мүмкүн, баланча нерсемди баланчага бергиле деп. Мына ошону осуятын аткарылат. Осуят дагы ошол дурус нерсе болуш керек. Анан осуят кылынган адам мусулман болуш керек. Осуят кылынган адам ошол тирүү болуш керек. Бирөөнүн боюнда бар ошого берип коюла деген болсо болбойт. Анан бул киши өлгөндө ошол киши тирүү болуш керек. Кимге осуят кылынган болсо ошого берилет. Ушул төрт укугат, үч укук аткарылгандан кийин калган мал дүйнөнү анан мураскорлоруна бөлүп берилет. Мураскорлору 12 түргө бөлүнөт. Алардын баары албайт бир эле учурда. Себеби күчтүүлөрү алсыздарды тыйып коет. Мисалы баласы бар кезде маркумдун бир туугандары, аялы жана башкалар албай калат да. Себеби баласы эң күчтүү. Андан кийин кызы күчтүү, андан кийин бир тууганы күчтүү, атасы күчтүү, ошондой мындайча айтканда эң жакындары күчтүүлөр жок болсо андан кийинкилер алат. Ошо 12 түрлүү мураскор бар. Мына ошолорду өзүнүн тартиби менен бири бирине салыштырып, сен аласың, сен албайсың деп, анан окшош мураскорлор болсо, мисалы бардыгы жалаң балдары калган болсо, аларга бирдей бөлүнөт. Эгер балдар, кыздар калган болсо, балдарга эки эсе көп берилет, кыздарга эки эсе аз берилет. Мына ушинтип мурас бөлүштүрүлөт. Үй бүлөдө ошол үйдө уулу кызы же ушул жерде жашаган үйдө жашаган мисалы карындашы эжесиндей аял киши тараптан турмушка чыгып кеткен учурда ошол кыздары бизде бардар турмуш деп коет го ушундай колунда бар учурда деле демек ошол мурастан алганга анын акысы бар экен да э ооба жараткан Алла таалам ушул исламды бул үммөткө жибергенде пайгамбарыбызга жиберген кезде билесизби канчалык караңгы заман болгон ошол замана жахилият деп коет надандык билимсиздик доордо ошол аял затын кордоо туу чокусуна чыкканда анчалык ага чейин эч ким кордогон эмес андан кийин да кордобойт кудай буюрса себеби ислам ошого каршы келди зордук зомбулукка аялдардын укугу тепсилгендикке аялдардын укугун көтөрүүгө аялдар тирүү эле көмүлүп атса аялдарды катуу жазалап атса 10-20 аялдарды сатып алып сатып атса ошол учурда пайгамбарыбызга ислам дини келди пайгамбарыбыз эненин таманасында бейиштеди аял бул адам катары адам катары эмес эркектин укугу менен бирдей катары керек болсо ага мурас берилет аялга баягы калың берилет аялдын тапкан акчасы өзүнүкү аял бир нерсеге мүлкү ээ боло алат аял сатылбайт деп ушунун баардыгыны ислам алып келди да болбосо исламдан мурун бул нерсе жок болчу демек ушул жерден айтсак болот аял кишинин укугун көтөргөнчөлүк башка дин башка система башка эреже жок исламда гана даана көтөрүлгөн да аял кишинин жумуш кылганга милдеттүү эмес үйүндө отуруп бала чакасын бакса болду дегендей да демек аял киши мейли ал турмушка чыгып кеткен болсун ал неберелүү чеберелүү кемпир болуп калган болсун бирок биякта чоң атасы жүзгө чыгып каза болсо мына ошол аялга кызына сөзсүз мурас берилет а эгерде андан бөлөк башка балдары жок болсо бул чалдын кабышканым 1 миллион акчасы калган болсо ошонун жарымы 500 000 сому ошол аялга берилет кызына себеби жалгыз кыз өзүнүн атасынан жарым малды мурас катары алат ал эми көп кыздар болсо анда мал дүйнөнүн 1/3 баары бирдей бөлүп алышат ал эми эркек балдары менен кошо болсо анда эркек балдар экөө алат кыз бала бир алат эми ушул жерде кээ бир эмелер айтат да кыз бала ушул жерде эмне үчүн бир алып калган депчи эркек киши 2 сом алып атпайбы ооба бул суроо көп берилет туура бул негизи буну чечмелеп келсең баары бир ошол аял көп алат да берки баладанчы мисалга мен ушуну жакшылап түшүндүрө кетейин мен өзүмдүн атамдан 20 сом алдым деп коеңуз а бул жерде менин карындашым канча алат ошондо жарымын алганда 10 сом алат да 10 сом алды анан мен ошол 20 сомду атамдан мурас кылып алып келсем анан биякта аялым бар
Алда бирөөнүн кызы мусулман. Укугу менен карындашы менен бирдей эле да. Анан мен аялымды багууга, ага каражат берүүгө милдеттүүмүн да. Анан базарга бардым да, ошо 20 сом баардык каражат алып туруп, аялыма берип койдум. Демек менде эчтеке калган жок, эркек киши катары мен ага берип койдум, э? Ал эми бул жерде караңыз. Мен карындашым 10 сом өзүнүкү болду, нак. Ал күйөөсүнө сарптаганга милдеттүү эмес. Ал эми анын күйөөсүнүн атасынан алган 20 сомду мен карындашыма берип коюшум мүмкүн да, жанагы мен айылыма бергендей элечи. Ошондо мен карындашым өзү менин атамдан алган 10 сом жана күйөөсүнөн алган мисалга 20 сом. Ал көп да. Эркектер биз алабыз, бирок аялдарга чачабыз. Адам өлгөндөн кийин баягы кабыр казуу маселесине келе турган болсок, ушул суроо дагы телекөрүүчүлөрдөн көп келет. Кабыр казууда мисалы сөзсүз түрдө акча берүү керекпи деген суроо берилген да, анан ошол акчаны дагы бир соодалашканда учурлар болот экен. Негизи бул шарыятта кандай каралган? Эми ал кадимкидей эле жумуш. Биз үй курдурганда устага акча бергендей эле өлгөндөн кийин күйүүбүз мүрзө, мүрзөнү бирөөгө кардырсаңыз ага акча бериш керек. Бул эч кандай тыюу андай эме эмес. Себеби биз айылда баягы кошуна жашап, айылдык эл өзү ашар жолу менен казыйт да, ошого көнүп калганбыз. Анан шаарга келди, кошунаң жок, тааныбайсың, 10 жыл болсо дагы мамиле кылган эмессиң. Анан ал сен барып мүрзөнү казганга жардамдашпайт. Анан барып мүрзөгө сүйлөшсөң, 4-5 киши ошол жерде иштейт, алар дароо казып берет, ага акча бериш керек. Бул шаардыктарга өнү учураган нерсе. Баягы айылда бул көнүмүш адат, мындайча айтканда ашар жолу менен эле биз казып эметебиз да. Ошондуктан негизи баягы ошол жакшы, ашар жолу менен баягы канчалык көп барсаң ошончо жакшы, өлүмдү эскересиң, сенин мүрзөңө дагы элдер кубануу менен келет деген түшүнүктөр бар да, ошону барып казыйт. Ал эми кепин бычканга да акча алса болот. Мисалы үчүн Россиянын бир токоюнда бир мусулман каза болуп калды, күн өтүп атат, туугандарына чалса ошол жага кое бергиле деди. Анан кийин бир молдо келди, мисалы үчүн мусулман кыргыз келди, андан бөлөк эч ким билбейт андай кылышты. Анан ал айтты, мен деген акчага кылам, мен өзүм муктажмын, азыр могул жерде жол керек деди. Мисалга да, эми мисал болушу мүмкүн да ушундай. Анан ошого кепин бычып, жанагы мүрзөсүн казып, жууган үчүн, гусул алдырган үчүн акча алса болот. Бирок мындай зарылчылык болбосо албайт деген сөз да. Мындайча айтканда мунун баардыгы баягы адам каза болгондон кийин мал мүлкү биринчи ошол көмүлүшүнө сарпталат дедик го, кепин сатып алышына, кепинге барып келген жол киреге мисалы үчүн, анан ошол мүрзөгө чейин алып барган автоунаага, мүрзө каздырганга, мүрзө эгер акча болсо ага, баардыгына ошол акча кетет. Эми бул жерден шарият уруксат берген нерселерге кетет. Эми ал жерде жылкы союу, жанагындай аялдардын жыртыш мыртыш дегени, анан тиги коно берүүсү, алар эми шарият башынан эле уруксат бербегенден кийин ал жака бул мурастын акчасы которулбаш керек. Түшүнүктүүбү? Жана каза болгон жерден 3 күнгө чейин тамак жейилбейт дейт го. Бул мына ушундан келген, караңыз. Төрт жака жумшалмайынча дедик го, ошол баягы төртүнчү укук эмне? Ошол калган акчаны, баягы осуяттан кийин калган акчаны ошол мураскорлорго бөлүнөт. Анан мураскорлор ар бири өз мүлкүн алат. Алгандан кийин анан бир мураскор айтты, мен ушул атама бир ихсан кылып, жакшылык кылып, куран окутуп койдум да, бир кой сойду, дагы бир тууганды, башка нерсе сойду, анда жарай берет. Ал эми каза болгон күнү эле мал мүлкүн тактабастан, көмүлгөнгө жумшабастан, карызын бербестен, осуятын аткарбастан мурас бөлүштүрбөй туруп, анан эле дароо эле кошунасынын үйүнөн бир жылкыны алып чыгып союп, анан ошону таркатып жеш, бул арам болот. Себеби жетимдин малы болуп калышы мүмкүн бул жерде, же болбосо макруу болот ушул төрт укукту аткарбагандык үчүн. Туура айттыңыз. Мисалы бүгүнкү күндө жаназаларга эми катышып атасыз да, эркектердин баары ушул жаназага катышат. Ушу жаназа учурунда ушул көзү өтүп кеткен кишинин туугандарына, бала чакасына дегендей ушул мурас боюнча айтылабы? Жок, ал жерде айтыштын кажети жок. Шарт эмес, э? Бул молдо келип, бул мал дүйнөсүгө өтүп кетти, эсептей баштады деген сөз болот, чындап эле фитна болот. Андыктан биз ошол жерде бир жеринде мен мындай кыстырма катары эскертип кетем. Жанагы бирөөсү чыгат да жаназанын башындачы, анан ушул баягы аласа белесесин ушул моюнуна алат, анан айтат да, мен аласа белесеси болсо мен жооп берем атамдын депчи. Ошол жерде мен ал кишиге, ошол моюнуна алган кишиге мынтип айттырам, көптүктүр менен айттырам, мынтип айтыңыз.
урматтуу жамаат, биздин атабыз кимге бир нерсе бериш керек болсо, биз мураскорлор чогулуп ошол нерсени беребиз, ортодо беребиз. Ал эми кимден алыш керек болсо, биз мураскорлорго бериңиз деп биз ортодо бөлүп алабыз деп биз деп сүйлөш керек. Себеби эгер ошол жерде эгер мен деп сүйлөп кое турган болсо, мен атамдын карызын берем, мен атамдын карызын алам дей турган болсо, анан бир туугандарда ынтымак жок, бир бирин көргүсү келбейт. Анан бир күн бирөө чоң сумманы алып келди, атаңар жакшы адам эле, мага ушунча акча берген, муну алып койгула деп. Анан бул жанагы турган талашка түшөт деп. Өзү алат, мен алам дейт. Наркылар талашат, аларга айтат, алыңар келсе ошол жерде туруп айтпайт белеңерби дейт. Же болбосо аталардан бирөө көп сумманы берген да, анан ал сурап келди. Анан ким башкалар айтат, бар өзүң төлөп ал дейт. Буга оор келет. Туура, туура. Ошон үчүн мен ушул жерде мураскорлордун атынан сүйлөңүз. Мурасын баарын бирдей чечесиздер деп айта кетем, алар ойгоп атат. Кааласа бересиздер, баары ортодо чечилет экен. Демек калган мүлкү дагы ортодо болуш керек деп анан кийин сурашат да. Туура. Ошол эле учурда 5-6 баласы бар болгон болсо, сиз айткандай биз төлөйбүз деп айтылды. Бирок төлөө маселесине келгенде, эми азыр өзүңүз билесиз, кредит маселеси аябай көбөйүп кетти. Сөзсүз түрдө кредит чоң суммадагы болгон болсо, эки бала төлөйм деди да, калгандары төлөгөнгө мындай каршылыгын көрсөтүштү. Бул учурда төлөбөгөн балдарга бир шариятта эмне дейт? Күнөөкөр болобу? Күнөөкөр болот. Мындай болот да, бир киши мисалга каза болду. Каза болгондон кийин мал дүйнөсүнө көмгөнгө жанагы нерселерге жумшасак түгөп калды. Анан күйөөлөр келди, ошо 1000 сом карыз. 1000 сомду бирөөгө бериш керек. Эмне кылабыз? Эми ошол 1000 сомду бар деп эсептейбиз да. Бул киши эгерде тескерисинче 1000 сом калтырганда кайсы мураскор канча сом алмак? Ушундай саясат кылабыз. Эсептеп көрөбүз. Могу баласы эркек баласы бар экен, эки кызы бар экен, могу аялы бар экен. Ушул 1000 сомду ошолорго бөлүп көрөбүз. Ушул калтырганда барып койгондо ушул сен 500, сен 300, сен 350 сом алмак экенсиң. Демек калтырган жок, тескерисинче карыз болуп калды деп ошончодон ар бириден чогултуп туруп ошону төлөп коебуз. Эми туура себеби бул мурас бул бактыңдан калса аласың, калбай калса төлөйсүң. Эми албетте ушул деңгээлге жеткирген, тарбия берген, баккан албетте ата эненин карызын бала төлөбөгөндө ким төлөйт? Ооба. Анан бул маселеде эркек балдар жөнүндө ошол эркек балдар төлөйт. Ошол эле учурда ошол кыз балага деле ошончо төлөө тийиштүү болуп эсептелеби? Ооба, жанагы 50% да. Кыз балага. Анткени мисалы аял киши ошол нерсени төлөөдө баягы анын деген өзүнүн үй бүлөсү бар, жолдошу бар, кээде каршы болуп калышы мүмкүн да. Жалпы эл ушул нерсеге бекем болуп аялдарга дагы берилип аткан болсо 100%. Анан кокусунан бир 1000ден 1 болуп бирөө карыз болуп ошол аял киши дагы ушуга төлөш керек болуп калса, төлөсө ал мындай өбөнү учурбайт да, жакшы эле норма болуп билинет. Ал эми эч ким аялдарга мурас бербейт азырынча, бөлүнгөн жери жок да. Анан эле анан бирөө каза болуп ал карыз болуп анан кыздардан чогулсаң, бул эми ал мүмкүн эмес нерсе, ал өтө чоң баягындай көйгөйдү жаратат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн сиздер мурас бөлүштүрүү боюнча маекке күбө болуп жатасыздар. Азыр чакан сюжетке кезек берсек, андан кийин маегибизди улантабыз. Ошентип Аллах адамды жараткысы келди. Аллах периштелерге жер жүзүндө мага халифа боло турган бир жандууну жаратам деди. Периштелер ал жакта бузукулук кылып кан төгө тургандардыбы? А биз болсо алкоо мактоо айт менен сенин улуулугуңа табынабыз жана атыңды дайым аруу пакиза тутабыз дешти. Периштелер аруу таза табиятка ээ болушчу, жакшылыктан башканы ойлонушчу эмес. Ушундан улам жаралуудагы жападан жалгыз максатты Аллахты улуктап ага шүгүр келтирүү деп билишчү. Алардын билишкени ушул эле. Ар кандай түрдөгү жандуулардын жаратылышындагы сырды билишкен эмес, бирок адамдын периштелерде болбогон бир өзгөчөлүк менен жаратыларын түшүнүшкөн. Бул өзгөчөлүк адамдын жер жүзүндө Аллахтын өкүлү болуусу болчу. Өкүлдүк Аллахка таандык рухту алып жүрүү өзгөчөлүк эле. Мен силер билбеген нерселерди билем. Адамды эмнеге жаратып жатканымды мен жакшы билем. Силер билбеген дагы канчалаган сырлар бар.
Адам жер жүзүндө жалаң гана жамандык кылып, кан төккөн жандуу болбойт болчу. Албетте, периштелердей таптаза да болмок эмес. Ал таптакыр башкача жан болмок. Өтө чоң сырды жүзөгө ашыруу үчүн жаратылмак, бул илимдин сыры эле. Аллах чексиз илими менен адамды топурактан жаратты. Периштелер Аллахтын буйругу менен жер жүзүнүн ар кайсы аймактарынан, ар кандай түстөгү бир уучтан топурак алып келишти. Адамдардын ар кандай өңдөө болушунун сыры да ушул эле. Топуракка суу куюшуп, ылай жасашты. Андан кийин ылайды инсан шекилине келтиришти. Ошол кейипте Мекке менен Таиф шаарларынын арасында 40 жыл жатып, как болуп бышкандай кургады. Мухаррам айынын 10-чу жума күнү рух берилди. Ошентип, Аллах адамды топурактан жаратты. Андан кийин ага бол деди, жан келип болду. Топурактан жаратылгандык үчүн алгачкы инсанга адам деген ысым берилген. Адам жер жүзүндө эң алгачкы жаратылган инсан жана пайгамбар эле. Жогоруда белгилегендей, ааламда андан мурун жаратылган периште жана жин гана бар болчу. Деп дагы бир ирет айтып кетели. Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүз мурас бөлүштүрүү боюнча ал эми коногубуз Юсуп Ажы Сайпиев, Акөргө конушунун имам хатиби, мурас илиминин адиси. Бул суроо көбүндө деле жаралат, бул суроо менде деле пайда болот. Биз мурас калтыруу дегенде эле ата энебиздин көзү өткөндөн кийин деп кабыл алабыз да. Бирок азыр сиз сюжет кетип атканда айтып өттүңүз. Мисалы балакатка жашына чейинки бала көзөтүп кетсе деле 15-14 жашта бала өтүп кетсе деле ошол нерсе баланын мурастары да бөлүнөт экен. Ушул боюнча айтып берсеңиз. Ооба. Эми ар бир адам каза болгондо артында мураскор калат. Сөзсүз эле ата эне же картайган абышка чал кемпир өлүүсү зарыл эмес. Мисалга аялдын мурасы деп келет да, аял эмне алат? Демек ким каза болуп атат? Күйөөсү каза болуп атат, э? Күйөө эмне алат деген сөз келет да. Күйөөсү жарымын алат же төрттөн бирин алат, демек анын аялы каза болду. Ата эмне алат, демек анын баласы каза болду. Мейли ал бала 1 жашар болсун, 10 жашар болсун, кандай бала болсун. Мисалга бир эми эле төрөлгөн бала, 1 жашар бала, ага бирөө банкына акча которду, чоң сумма, бирөө белек кылды, же болбосо мамлекет бир үй берип салды ошол баланын атыга, үч эми төрөлүп калды, ошол каза болуп калганда ошол калган мүлкү ошол туугандарына бөлүнөт. Тээ чоң атасы жүзгө чыккан атасыга дагы тийиши мүмкүн. Себеби бул ар бир каза болгон адамдын артында калган мал мүлк. Ким болбосун ал. Рахмат. Зекет берерде адамдын көзү өтүп кетти. Ошондо ошол адамдын зекети берилет да, эгер берилсе мурасынан берилет. Ооба, эми бул карыз темасына кирет. Ошол канча жыл зекет бербей жүргөн болсо ошол берилет, ооба. Эгер ал адам усуят кылган болсо, мен зекет бербей жүрдүм эле, зекет бергиле деп айткан болсо да. Анан билесиз, жаназада көзү өткөн кишинин карызын ким төлөйт дегенде, жана сиз айткандай мен төлөйм деп чыгат. Ошол менин карызым бар, менден карыз алган деген киши сөзсүз түрдө күйөөсү менен келиши керек. Себеби өзүңүз билесиз, бүгүнкү күндө жок эле карызын, менде карызы бар деп дагы айтып коюшу мүмкүн. Ооба, эми шарияттан андай эки күйөө болуш керек карыз боюнча. Анан азыркы күнү кандайдыр бир белгилер болуш керек. Жанагы каза болгон киши өзү жазып жүргөн болушу мүмкүн, же аялына айткан болушу мүмкүн, же документ болушу мүмкүн. Кандайдыр бир күбөлөндүрүлгөн эми каражат болуш керек. Салтыбызда билесиз, эң кичүүсү үйдү калат деген пикир калган да. Бул салт катары да, а шарияттан да эмес, э? Шарияттан макул, эң чоңу калсын. Кээ бир аксакалдар, аялдар ошол эң чоңун алып калат. Себеби алардын балдары төзүлөт дагы, жана неберелер чуркаганга тез жарап калат да. Ал эми чал кемпир өзү жетимишке чыкканда баласы жаңы үйлөнүп, анан алардын балдары, неберелер чоңоюп аларга кызмат кылганча өтүп кетиши мүмкүн да адам баласы. Себеби мындайча айтканда бул зарыл эмес эң кичүү баласы үйдө калышычы. Ал эми бизде
Ошондой салт бар. Байкелерине улам үй салып, үй салып чыгарат да, акыркы баласына үй салбайлы коёт, мен үйүм ушуга калат депчи. А негизи эгер чын-чынга келип мурасты адилеттүү бөлүшөлү деген киши болсо, акылдуу киши болсо, мисалы бир эркек киши аял менен 4 эркек балалуу болду. Анан 4 кызы болду. 8% бар, э? Анан бул мурасты чыныгы бөлүштүрүп берем деген киши эң улуу байкесине баласына бир үй салып берди. Экинчи баласына үй салды, үчүнчү баласына үй салды. Анан 4-түнчү жана эрке баласы барго, ошого дагы эгер мүмкүнчүлүгү болсо, жанагы үч байкесиндей кылып бир үй салып берип коюш керек. Анан кийин кыздарын турмушка чыгарарда ошол балдарына кылгандын бир жарымчалык эме менен чыгарыш керек, жанагындай жүк так мененчи. Эми ошондо мындай караганда бул киши 4 баласына бирдей деңгээлде эме кылды. Жакшылык кылды да. Андан кийин каза болгондон кийин эми ортодо мына атанын өзүнүн үйү. Себеби төртөнө тең бөлүп койду да. Эми бөлүп кой деген сөз ал үйдөн чыгып кетсин эмес. Үй алып берди эрке баласына, бирок эрке баласы муну карап эмете берет. Андан кийин бул атасынын үйүнү каалаган баласы келет да баалайт. Мисалы үчүн 40,000. Ар бирибизге 10,000 туура келет экен. Мен 10,000 өзүмө калсын, силерге 10,000 берейин деп үч байкесине 30,000 берди. Мурас так бөлүнөт да. Эске ала турган нерсе, адам эркек киши негизи бала чакасын багууга милдеттүү, каражат таап берүүгө жана башкага. Бирок ошол тирүү кезинде кылгандын баары бул мурас эмес. Жана төртөөнө тең үй салып бердик деп атпайбызбы? Булар мурас эмес. Бул эркектик милдет. Мурас качан адам көз жумгандан кийин калган нерсе, андан кийин мурас болот. Ошон үчүн бирөө айтышы мүмкүн, мен тирүү кезинде эле баарын бөлүп салайын депчи. Тирүү кезинде баарын бөлүп салса, ал каалагандай бөлсө болот. Бирөөсүнө көп, бирөөсүнө аз. Себеби бул өзүнүн мүлкүнү өзүнүн ыктыяры менен башка бөлөк, баласы болсо да башка бөлөк адам да ошого өткөрүп берип атат. Бирок ошол киши каза болгонго чейин иштеткен кийими, ошол адам каза болгонго чейин ал кишиге эмне кызмат кылса, ачкысы болобу, топусу болобу, ошол нерселер баары бир мурас болуп калып кете берет. Себеби бул тирүү кезинде анын баарын бере албайт да, өзү муктаж болуп калат. Андан кийин каза болгондон кийин эми ошол нерселери кайра мурас болуп бөлүнөт. Бирок ал бирдей бөлүнүш керек да. Дагы суроо пайда болуп атат. Мисалы ошол кишинин 5 баласы бар. Бешөөнөн бирөө майып дейли, мисалы акыл эси жагынан деп айталы да, ошол баланын мурасы кандай болуп чечилет? Майып адамдын мурасы соолор менен бирдей, эч кандай айырмасы жок. Бирок ошол мурасты иштетүү маселесинде ал баягы мүмкүнчүлүгү жок да, же ошол баланы караган кишиге өткөрүп берет. Ооба, эми баягы жетимдерди эме алып калат го, бир тууганы, ошо 18 жашка чейин ошол мал мүлкүнү эметкенге. Ошондой бирөө дайындалат. Анан караңыз. Дагы бир сонун мисал да. Бир киши каза болду. Анын бир чоң бир ишканасы бар. Анан мураскорлор ал ишкананы саткысы келбейт. Сатса майдаланып кетет, акчасыз болуп калат. Ал ишканадан күнүгө айына акча түшүп турат, пайда. Эми ошол пайданы өзүнүн долясына жараша, жанагы пайызына жараша бөлүп коюлат да. Ар бирине бирден карточка ачылат, мисалы үчүн. 100,000 акча түшкөн болсо, ошол негизи ошол ишкананын 30% бир балага берилиш керек болсо, эми ошол кирешенин 30% ошого берип коебуз. Кызга 15% берип коебуз, аялга 8% берип коебуз, мисалы үчүн. Ошол түшө берет, пайдасын бирге бөлүшө берет. Ай сайын бөлүшө берет. Кээ бир аз чоң бизнесмендердин мал мүлкү ошондой бөлүнгөндөр бар, эки аялга бөлүнгөндөр бар, бала чакасына бөлүнгөндөр бар, өзү каза болуп кеткен. Эми күндөрдүн бир күнүндө ошол ишкананы эми сатыша турган болсо, эми кайра ошол пайызы менен жалпы суммадан бөлүп ала берет. Асыранды балага өз кызын турмушка берүүгө болобу? Менчи кызы бар, бир баланы багып алган, эми ошол балага кызын турмушка берүү болобу дегендей суроо. Ооба, эми асыранды бала бирөөнүн баласын багып алды, детдомдон алды же башка жактан алды. Эгер аны эмизген эмес болсо, эмизсе өзүнүн кызы менен бир тууган болуп калат да. Же сүттөн чыккандан кийин 3 жашардан кийин алган. Ал эми баарыбир тактап көрүш керек, ал тууганчылык жагы жокпу жана башка, нике буйруубу. Өзүнүн кызын берсе болот. Ооба, такташ керек экен. Күйөөсү аялына 5 ай сенден алыс боломун деп ант ичсе, бирок 5 айга жетпей антынан тайса, эркек анттын кафаратын төлөйбү деген суроо.
Төлөйт, касам ичкен болсо. Ант деген эми касам маанисте болсо, касам ичип, мен ушундай кылгам деп касам бузган болсо, анда кафарат төлөйт. Кафараттын өлчөмү мисалы кандай болот? Эми кафарат ар кандай болот. Орозо туу болот, жанагындай мал түрүндө болот, бирок азыр менин эсимде жок экен. Кафарат канча? Демек кафарат төлөйт, бул маселени тактап жүрүш керек экен, э? Кээде тамаша иретинде дагы айтып койгон учурлар болот экен. Тамаша болсо дагы бул чындыкка ооп кете берет, э? Ой, эми тамашанын дагы ар кандай түрү бар да. Мисалга кет деп аялын айтты да. Бул эми дароо эле талак эмес. Менин жанымдан кет. Сыртка чыгып турат, мен ачуум келип кетиши мүмкүн деген ыктымалдарды айтып аткан болушу мүмкүн да. Ошондой эле эми ант үчүн баягы касам ичип айтам Аллахка деп айтыш керек да. Же бир мечитке, же Куран урсун, нан урсун дегенде касамдар жүрбөйт исламдачы. Касам биз жалаң Алланын атыга касам ичебиз. Адам каза болгондо 3 күн кармоо шарыятка туура келеби деген суроо. Эми 3 күндө шарыятка туура келбейт. Кыз жетилгенде бат турмушка берүүгө шашыш керек, конок киргенде бат тамак берүүгө, каза болгондо бат көмүүгө шашылыш керек. Эми ысыктын күнүндө баягы жакшы көргөн адамдын маркумдун денесинен жиркенип калбаш керек. Себеби ал жерге берилсе, канчалык тез жерге берилсе ошончолук күйүп басаңдайт. Жер адамдын баягы эмесин кайгы муңун тартып алат да. Биринчиден, экинчиден бул бир күндүн ичинде өтө бир зарыл болуп калса, бүгүн каза болсо эртең асыр намаздан кийин коюлуш керек. Келинчегимдин 3 айлык баласы бар, намаз окуса болобу дейт, албетте болот. Албетте болот, боюнда бар кезинде деле болот, төрөлгөндөн кийин. Белгилүү күндөрдөн сырткары. Акча зарыл болгон кезде ата энемдин чөнтөгүнөн акча алганмын байкатпай дейт. Азыркы жалаттамын, орозонун күнүндө эстеп кыжаалат болом дейт. Күнөмдү кантип жуусам болот? Эми ант бериңиз, ачык айтып кайра коюп коюңуз ордуна. Эми ата энеңиз сизден башкадан күмөн кылбаса, унчукпайт деле эми балам алыптыр да макул керек болуптур да депчи. Бирок эгерде күмөн кылса башка бирөө кирип үйгө кирген турбай ууру анда кыжаалат боло берет. Ким алды, балам алдыбы же башка бирөө алдыбы деп. Ошондуктан аны андай кылбаңыз эми. Бул суроо көп берилет, бирок берейин. Тамеки чегүү жана нас тартуу күнөөбү деген. Күнөө. Ого. Макрух болот. Атам арак ичип келгенде ачуум менен кыйкырганмын, мага күнөө болобу? Ооба, кандайдыр бир деңгээлде күнөө болот. Арак ичкен адам баласы кыйкырсын деген эме жок. Кантсе да ата энеге эч качан кыйкырбаш керек. Эгерде ушунчалык эле чоң бир кылмыш болсо, анда мамлекет өзү чара көрөт. Мисалга кол салуу жана башка болсо. Ал эми мындай жүрүм турумга, үй бүлөдөгү өйдө болду нерселерге ата энеге каршы чыкпаш керек. Тарайих намазынын убактысын айтып берсеңиздер, аялдар дагы эркектерге окшоп жамаат менен окуйбу? Тарайих намазы куптан намазынын фарзы сүннөт окулгандан кийин окулуучу 20 аракеттик сүннөт намаз. Аны окугандан кийин акырында витр важип намаз окулат. Тарайих намазды аялдар окуса да болот. Бирок эгер жалаң аялдар болсо жалгыз-жалгыз окуйт. Эгерде кандайдыр бир мечитте же бир намазканада шарт болуп аялдар бөлөк бөлмөдө эркектер менен кошулбай, бирок жанагы карын үнү угулуп турса анда жамаат менен окуса болот. Качан мажбур ооз ачууга болот дейт? Эгерде доктурлар ачпасаң сен эми кыйроого учурайсың десе, же болбосо бирөө ошол курал такап ачтырса, же болбосо ушунчалык эле бир кыйын абалга келип адам ден соолугуна же бир өлүмүнө себепчи болуп турган болсо анда ачса болот, бирок эме кылып берет, кафарат кармап берет. Билип туруп атайын ачып жиберсе кафарат, эгер андай мажбурлук болуп калса үзүр болот дагы, бир күн кармап берет. Айласыз тишти жуу орозону бузбайбы? Эми мен айтар элем, ошол тиш жөнүндө көп суроо болот да. Эми жана оозду эртең менен туруп тамак жеп ооз жаабыз да, дубаны окуп навайту ана сума дегенде. Мына ошол учурда оозуңузду чайкап алыңыз, андан кийин щетка менен жакшылап жууп алыңыз, андан кийин оозду жаабыңыз.
Эгерде күндүз ошончолук зарлы болуп барса, анда мисвак. Жанагы атайын чыбыктан жасалган мисвак, ошол менен канча тазаласаңыз да боло берет. Албетте анын ичинде да кандай бир суу чыгат, сок сыяктуу, аны сорп туруп жутпаш керек. Жөнгөнө оозу чайкап туруп, суу менен чайкай берсе болот. Эми күндүз зубный паста менен колдонууда абайлаш керек. Кээ бир алымдар ачылып кетет дейт. Себеби зубный пастанын витаминдери бар да. Андай ар кандай ароматтар бар, ал ушул эки менен кошо жутулуп кетет. Кандай аспапта ойногонго болбойт? Музыка угууга такыр болбойбу? Аспаптын баары шариятта жок нерсе, бир гана жанагы домбура болот го, барабан. Барабандын домбура деп айтып койдум, кечиресиздер, барабан. Ошондо бир жагы ачык болуш керек. Жана мындай кылып чилдирман деп коет өзбек улутунда. Ошо окшош, кичине узунураак. Ошону мынтип уруп орозого эртең мененки эмеге ооз ачарга ооз жапканга ойготушчу. Анан ошентип ошон менен кичине кичине акындар шээрин баягы ырларын айтчу. Ыр дегенде бул обонго салып жанагындай кыйкырып бийлеп эмес, жөн гана туруп пайгамбар жөнүндө, Медина ата эне жөнүндө, жер жөнүндө, ата мекен жөнүндө айтса болот. Сөзсүз эле бир аспап менен эмес. Ата энем өткөндөн кийин кантип сыйлайм деген суроо. Ата энеңиз өткөндөн кийин бир гана Куран окуйсуз, алардын атынан садака бересиз, орозо кармап, нафил орозо. Анын соонун багыштайсыз, аларга дуа кыласыз. Ушул нерсени мен дагы кичине мезгилимде угуп жүргөм, бул суроону берейин. Томокко тиш тийгизбегиле деп чоң энем айтып калчу, бул туурабы же эл арасында айтылып калынган эле сөз деп билелиби дейт. Бул томок тиш, ошо баш штамгасы Т болгондуктан эле баягы ошондой бир айтылып калган сөз да. Ал эми орус тилинде ал башкача айтылат. Бөйрөк жесең бөлтөйүп каласың дегендей б болот да баш штамгасы. Улгашык эле бир сөз. Анан мунун эмеси шариятка тиешеси жок. Тиешеси жок. Идда тууралуу билгибиз келет деген суроо. Идда деген сөз аялга качан талак берилгенде ошол мөөнөтүн күтүү. 3 ай, 10 күн, 4 ай болот. Боюнда бар аялдардын көз каза болуп калса, ошол баланы төрөгүнгө чейин идде отурат, башкага турмушка чыкпай турат. Ошону айтат. Зекет маселесинде экен, турмушка чыга элек кыздын себинен зекет берилеби? Турмушка чыга элек кыздын... Мисалы, менчи мындай да, кыздын себинен дейт, зекет берилеби. Кыздын себинен даярдап койгон, ата-энеси. Турмушка чыга элек. Ооба, эгер ал нисапка жетсе берилет. Ар кандай маалым мүлк адамдын үйүндө туруп, анан ал сакталса бир жылга чейин берилет. Эгер мисалы 85 грамм алтынды ата энеси ошого сандыгына салып койгон, берилиш керек. Умуранын ажылык сыяктуу белгилүү бир айлары барбы? Жок, умура ажылык сыяктуу эмес, жыл ай бою барыла берет. Ажылык жалаң гана курбан айтта болот. Жасалма буюм саткандар адам акысына киреби? Адам акысы туурасында экен. Адам акысына кирет, себеби китайский нерсени японский деп көп акчага сатсаң, ошо канча кошуп саткан болсоң, китайскийдин үстүндө японский деп, ошончо адам акысын алган болосуң. Аялга кол көтөргөн эркек шариятта кандай жазаланат? Бул боюнча имамдар жеке үй бүлөлүк маселелерге кириши алабы? Эми таптакыр эркек киши аял кишиге кол көтөрбөсүн деген жери жок. Кол көтөрсүн деген жери жок. Бул табияттын буйруган нерсеси. Кээ бирде баягы опузалап койгон учурлар болот. Бул аялдар качан, негизи мунун өзүнүн тартиби бар, эрежеси бар. Аялга бир эме көрсөтүүнүн биринчи тарыныш билдирсин эркек киши, төшөгүн бөлүп алсын, анан ата энесиге айтсын, курбуларга айтсын, башкасыга айтсын, кыскасы жанагы менен кол көтөргөнгө чейин ошондой этаптарды аткарсын. Анан таптакыр болбосо анан ошону дагы аткарсын, бирок көгөрүп, бир сындырып, бир эмете турган жеринде эмес. Кичине шапалактап койгонго негизи чын чынында уруксат. Анан аялга кол көтөргөн эркек куурап калсын, анан тиги жазага тартылсын деп андай жагы дагы жок. Акыркы суроо. Дарыканада реализатормун, кээде 10 же 20 сом кошуп дары сатам, адалбы?
Эми да ошол даркананын ээси кошуп саткан өзүңдүкү деген сөз болгон болсо анда сатсаң болот. Уруксат берген болсо э. Эгерде сен могу 100 сомдон гана сат, ошонун сага 10 сомун берем, 90 мага деген болсо, сиз 110 сомго сатсаңыз анда болбой калат. Рахмат. Көрсөтүүбүзгө келип, телеңөрүүчүлөрдүн суроолоруна жооп берип, мурас боюнча жакшы пайдалуу маалымат бергениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Сизден Аллах ыраазы болсун. Урматтуу телеңөрүүчүлөр, бүгүн биз мурас бөлүштүрүү боюнча маек курдук. Ал эми биздин маегибиз Ак Өргөй конушунун имам хатиби, мурас илимин адиси Юсуп Ажы Сайпиев маек куруп берди. Көрсөтүүбүздүн соңунда туткан уруңуздар кабыл болсун да деп дагы бир ирет айтып кетели. Бүгүнкү күндө канчалаган адамдар өткөн жылкыга караганда бул ааламдан өтүп кетишти. Сизде демек ушул жылы орозо айында орозо кармап күнөөлөрүңүздүн кечирүүсүн сурап сизге дагы бир мүмкүнчүлүк бар экендигин кубануу менен, эгерде буга чейин туткан эмес болсоңуз дагы улап кеттиңиз деп айтмакпыз. Анткени кийинки жылы ким бар ким жок бир Аллах билет. Эч качан оорубаңыздар, кийинки эфирден жолугушканга чейин аман болуңуздар.